Орусиянын президенттигине талапкерлердин дебатта элге кайрылуусуна караганда, алардын бири-бири менен болгон каймайтышы көп талкуу жаратууда. Баарына каршы деп чыккан Ксения Собчактын өзүнө башка талапкерлер каршы сыяктуу. Кезектеги дебат учурунда президенттикке талапкер Ксения Собчак көзүнө жаш алып, алып баруучуга нааразычылыгын айткан соң студиядан чыгып кетет. Ага Владимир Жириновскийдин орой сөздөрү түрткү болгон. 28 февральдагы теледебатта дагы бир талапкер Владимир Жириновский Ксения Собчактын дарегине уят сөздөрдү айткан. Анда Собчак Жириновскийдин бетине суу чачып жиберген эле. Окуя муну менен токтогон эмес. Жириновскийдин атынан өч алган жигит Ксения Собчакка 4 күндөн кийин суу чачып кеткен. Жогорудагы көрүнүштөр Ксения Собчактын буга чейин алып барган Дом-2 реалити шоусу жана ал катышкан чуулуу окуялардын таасири экени белгилүү. Дебатта Собчак көзүнө жаш алгандан кийин аялдар ага добуш бериши мүмкүн. Бул атайын тактика дегендер да жок эмес.